Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Туугандар, рубль бүт обменкада 1,081 болуп турат, бирок бир обменкада үйдө экен, мен сиздерге көргөзөм. Туугандар, бүгүн 4-ноябрь 2025-жыл, Бишкекте жаан. Сиздерге көргөзүп берели, достор, кандай болуп жатат. Бостондон баштайбыз, түштөн кийинки курс валюттар. Доллар бул жерде 87 сом 40 тыйын, рубль 1,081. Сириус акча алмаштыруу жайында деле ушундай көрүнүш: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100.7, рубль 1,081, тенге 0,164. Финка банк, Финка банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,078. Банктарда мына ушундай өзгөрүлүп калды, туугандар, мындай билинбегени менен көтөрүлүп калды. Тенге 0,15 тыйын. Мына бул обменканы көрүп алсаңыздар болот, шашпай токтотуп караңыздар. Видеого баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Манистримди көрөбүз. Бул жерде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100.7, рубль 1,081. 1000 рубль азыркы учурда 1081 сом болуп атат. Өткүзсөңүз, сатып алсаңыз, 1091 сом 1000 рубль. Лира 2 сом 05 тыйын, фунт 114 сом, юань 12 сом 40 тыйын. Анда эмесе мен менен чогуу болуп туруңуздар, мен сиздерге 1,082ни көргөзөм. Азыр бир обменкадан көрүп калдым, бул жак ылдый. Айкүрдө доллар 87 сом 40 тыйын, мына евро 100.7, рубль 1,077. Бай түшүм банкты дагы көргөзөлү. Доллар 87 сом 30 тыйын бул жерде, евро 100 сом, рубль 1,08 тыйын, тенге 0,15 тыйын. Бай түшүм банк. Мынакей, ушул жигит кирип баратат, ушул обменкада үйдө, көрдүңүздөрбү? Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100.8, рубль 1,082. Ушул жерде үйдө алып атат, Жетиген ико деген. А бул жагында эң төмөн рубль 1,07,5 тыйын, доллар 87 сом 40 тыйын. Туугандар, алтындын баасын билели. Кыргыз алтын дүкөнүнөн 1 грамм 12 539 сом 50 тыйындан алып атат. 10 грамм эң ходовой алыныш жагы 114 640 сом 50 тыйын экен. Караңыздар, калгандарын шашпай токтотуп көрүп алсаңыздар болот. Продажасын көрүңүздөр, мына сатуу жагын: 1 граммды 12 715 сомдон сатып атат, 10 граммды, достор, 115 901 сом 50 тыйындан сатып атат. Мынакей, алып сактап, кайра сатсаңыздар болот. Бишкек шаары, алтын, Кыргыз алтын дүкөндөбүз, достор, дүкөн көрсөтүп турабыз ар дайым колдон келишинче. Мына убактысы, иштөө убактысы, достор, выходной, жекшемби жана дүйшөмбү күндөрү биз сиздерге кандай болбосун көргөзүп берип турабыз. Бишкек шаарынан көрүп жатасыздар, Москва, Абдырахманов көчөсүнүн кесилишине. Туугандар, лайктардан басып, башка бир туугандарга бөлүшүп койгонду унутпаңыздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Орусияда доллар бир аз түштү, ошон үчүн бизде рубль кичине көтөрүлүп калды.